Азыр ооруканада жылуулук боюнча абал палаталарда 19-20 градус болуп атат. Но бул мына кичинекей балдар үчүн азыраак болот, потому что 6 айга чейин төрөлгөн балдар бар, реанимация, эки реанимация бар. Аларда 25 градустан кем болуш керек эмес. Энди азырча шаарга жылуулук системасы берилип, берилген постановлениясы боюнча берилет экен. Биздин система центральныйга уланган үчүн пока азыр жылуулук берилмейт. А так биздин системабыз азыр даяр эле. Кече мына письмо менен кайрылганбыз. Ошондой эме бизде ситуация деп анан буну копиясын гос администрацияга бергенбиз. Эми жооп күтүп атабыз.